Азыр базардан 1500 доллардан көрүп атпайбыз. Бул райондо 2000, 2,5 доллар чейин чыгып пысоо эле. Бул жерде Мына могул жерде 2,5. Сомго сатып атат 3000, 3000ден, то есть под ПСО да. Мындай айтканда, ошо мамлекеттин, бүгүнкү күндө президенттин элге жасаган бүгүнкү күндөгү мындай иш аракети, элге жасап аткан, мына ушул элге болсун деген, мына ушул да турат да. Бирок кээ бир адамдарыбыз туура эмес түшүнүп туруп, мына ошол ГИКтин баасына келгенде дагы, мына президентибиз айтып кетпедиби, мындай туура эмес нерсени айтыштан алыс болушубуз керек да. Эмне үчүн дегенде, бүгүнкү күндө мамлекеттик ипотекалык компания бар, көп жерлерде алдамчылыктар, кооперативдер жоголду, алдамчы компаниялар жоголду. Акырын акырын эл бүгүнкү күндө мына мамлекетке, ипотекалык компанияга ишене баштады. Бүгүнкү күндө 100 000ге жакын очередке келди. Мына 2 жыл мурун иш башкармалыкка өтүп атканда 13 000ден тегерек болсо, бүгүнкү күндө 100 000ге жакын болду. То есть бүгүнкү күндө, значит, урматтуу президентибиз туура кылган, өзүнүн көзөмөлүнө алып, иш башкармалыкка алып мамлекеттик ипотекалык компанияны. Мына ушул азыр результаты.